ушу бак менен кийин элдин оозуна сөз болуп жүрөйүн деген гана максаттарым бар, мен башка нерсе эмне деди элем. Бак жакшы да, бакты эккен киши анын рахатын билет да, бактын түбүндө туруп жашарат киши. Жашарасын да, эс аласын, ден соолугуң чың болот. Тарбиялап туура обрезкасын берип, туура дарылап турса, шабдалы 15 жыл, 20 жыл, 25 жыл кадимкидей түшүмүн бере берет жаштай болуп. Мен турган мына ушул бак Сузак районундагы Абдыровтордун үй бүлөсүнө тандык. Алар бош турган жерди мындан 4 жыл мурун дал ушундай шабдоолу багына айлантышкан. Быйыл бул көчөттөр мөмө берип, түшүмү быйыл мол болгон. Мен Абдыров Орунбай багбанмын. Ушул көп жылдардан бери ушул багбанчылык менен шугулданам. Мен аталарым, чоң аталарым өз багбанчылык менен иш кылып келген илгетен. Байыртадан эле. Ушул барпы жергесине биринчи бак тиккенде мен чоң аталарым болот. Анан биз жаш кезибизде ушул бактын ичинде бак менен өскөнбүз да. Жаш кезибизде эле уже садовник болуп, агроном болуп чоңойгонбуз. Анан ушул мен чоңойгондон кийин ар кандай жумуштар менен да шугулдандым, ар кандай жумуштарда иштедим. Анан ушул мамлекеттик кызматтарда да анан чамча иштеп көрдүк. Анан акырына келип ушул багбанчылыкка келип кайра эле токтолуп калып, ушул өзүмдүн ата кесип менен алектенип калдым. Ушул эле көп эле жыл болуп калды эми. Көп эле жылдан бери ушул багбанчылык айрыча кокон класс менен шабдалы менде көбүнчө. Өрүк, алма, ушул эрте пышар, жалаң ушундайлар менен шугулданам. Биз шабдалы бакта турабыз. Шабдалылардын ар кандай сорттору бар менде. Эми бүт эле сорттору бар. Бири кайсы бир сорт түгөнсө, андан башка сорт, анан 10 күн кийин пиша турган дагы бир сорт чыгат. Дагы бир сорт түгөсө дагы бир сорт. Ошондо отуруп менде кетет 10го жакын сорттогу шабдалы бар. 10го жакын бар. Азыр мына биз Красный Востоктордун жанында турабыз. Мына бышып калган кези. Мына мурун жана Алярский деген бар эле, аны сатып түгөттүм, бышып түгөндү. Азыр Восток. Мындан кийин дагы башкачалар пышат, дагы Красная Москва пышат. Шабдалынын сырларын ушул биринчиден ушул шабдалыны жаз кезде жазында биринчи ушуну обрезка кылыш керек. Обрезка кылып жакшылап карап ушул обрезкадан кийин сразу профилактика кылып жанагындай дарылаш керек. Ар кандай дарылар бар агроаптекаларда. Ушуну менен стволду бүчүрө элек кезинде дарылап коюп ошол бойдон эле болот. Анан кийин ушул гүлүн күтөсүн. Анан гүлдөйт, гүлдө бүткөндөн кийин жанагындай фунгицид дары бир ирет чачып коюш керек. Анан сыйдан шабдалылар назигирээк болот чем түктүүгө караганда. Алар булар бир эле ирет дарыланса, сыйдан шабдалылар 3 ирет, 4 ирет дарыланат да. Кыскасы алар эмени эмгекти көбүрөөк талап кылат. Эми азыр эми шабдалы биздин өзүбүздүн шабдалы эмесби? Өзбекстандан келген шабдалылар базарды басып кетти да, биздин местный шабдалылар ошолор менен эле баасы бир болуп атат. Негизи бизники даамдуу болот да, аларына караганда сапаттуу. А Өзбекстандан Баткенден келаткан шабдалылар бүт эле баары эрте эле быш элек чийки кезинде терип коет дагы, жесең даамы жок. Аларды келип компот кылып кайнатсаң бүт банкалар деле атып кетет. Биздики могу свежий болгон жерин эч ким билбейт. А билгендер кымбат баасына кымбат айтсаң деле алат. Билбеген эми жанагындай Өзбекстандын баасына теңей берет да кыскасы. Мунун сырын билбейт, тилин билбейт, мунун өзүнүн ар кандай секреттери бар, муну ухаживать этишти билбейт. Биз эми ушуну үйрөнүп алган экенбиз. Ушул жакшы да кыскасы. Шабдалы эң кирешен жакшы киргизчү нерсе. Эми билбейм эми мен мынаулар 2020 жылы эгилген. Ошондон берака берип атат эми. Обрезка жылда болуп келебиз, аны ким эсептейт дейсин. Былтырды гилястарын деле көп эле алды эле, быйыл гилястардын түшүмү азыраак болуп калды. Ошону саңардай бир быйыл арзан болуп калды. Кокон класс деген бак бар да. Бир кокон класс, бир шабдалы, бир кокон класс, бир шабдалы чересире шахмат эккенбиз. Анан ушул пайдам тийген эми ушул ар бир жалбырактан ушул жакшы эме кислород абаны тазалап берип турат. Мынау
мамлекетибиздин башчысы башка эмеге барып эмеде сүйлөп келгендей, жанагындай мөңгүлөрдүн тоолордогу ээрип кетпешине, ээрип кетпей сакталып турушуна түздөн түз биздин ушул бактык кендердин салымыбыз зор экен да. Азыр мамлекет бүтүн эме боюнча Кореянын, бүтүн дүйнө боюнча жана Бельгиянын банктары келип бизди каржылаган атат, бизди бүт базага киргизип кетти. Каржылап бизге жардам беребиз дешип атышат жөн эле. Анан бизди бүт эсепке киргизип бүт бактарыбызды өлчөп кетишти. Анан эми ошолордун айтымы боюнча ушул биз бак тигип ушул бүтүн эле элге ушул абаны тазалап берет экенбиз. Не только таза, ушул жанагындай климаттын башкача болуп ысып кетпешине биз эмесине өзүн салымыбызды коштурат экенбиз да. Ушундай экен. Бактын пайдасы өтө чоң экен. Буга чымчык колсо дагы сооп. Бул эки дүйнөдө бактылуу адам болот, бакты экен киши деп илгертен аталарыбыз бекер айтпаган да.